Калгандарын канаттуулар чокушмак. Кампаларга жыйган түшүм арбындап, калайыктын баары тегиз тоюнсун. Алас, алас, ар эле бир талас. Нооруздун ушул күнүндө арча түтөп, ар үйдө шаттык, күлкү жаңырып, жер чакырсын көктөмдү. Алас, алас, алас. Кырдагы кызгалдактай, кырдагы кызгалдактай жангым келет. Ак бата, ак бата, ак бата бергиле. Бак тиккен бабаңга, баба дыйканга. Жанада, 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 жанада мен кыргыз элиме, кыргыз элиме. Ош шаарынын тургундары жана кадырлуу коноктор, жалпыңыздарды бүгүнкү Нооруз байрамыңыздар менен Ош шаарынын мэриясынын жамаатынын жана жеке өзүмдүн атымдан чын ниетимден куттуктаймын. Жаз менен кошо келген жаңы жылды чыгыш эли байыртадан жаратылыштын жаңылануусу, адамзаттын жана коомчулуктун руханий тазалануусунун башаты катары белгилеп келишет. Нооруз жакшылыктын, сабырдуулуктун, өз ара түшүнүүнүн, терең ишенимдин жана изги үмүттөрдүн улуу байрамы. Мен ишенем, Нооруз байрамы биздин көп улуттуу жана ынтымактуу элибизге чоң ийгиликтерди жана мүмкүнчүлүктөрдү алып келет. Анткени ынтымагыбыз жана эмгегибиз менен күчтүү жана өнүккөн өлкөнү курууда максаттарыбызга жетебиз деп ишенем.